Чыгып калды. Нөөкөн району, Шайдан айыл өкмөтүнө караштуу Жолору айылынын палбаны, мастер спорт Тажыбаев Өскө палбан. Ай, машалла! Өскөн палбан. Өскөн акам өзүнүн жаңы аты менен экен, туугандар. Мынакей, анан бир кайман ат коебуз келиштирип. Ака, кудай кааласа, келиң. Азыр коебуз, Секек. Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум, палбандар, эки жактан келген меймандар, куш келипсиңер. Мына Бактияр укам, Алла ыраазы болсун, укам. Тапкан тутканыңа барака берсин. Үй бүлөң менен, эл журтуң менен тынч бол, укам. Кудайым али берешендигиң үчүн Кудайым берип атат, укам. Ушу берешендигиңе Кудайым жазбасын, укам. Дайым ушундай элге кызмат кылып жүр, укам, а? Туугандарга дагы мээримдүү бол, укам. Дайым сага поддержка. Ооба, 60 жылдыгыңыз кут болсун. Сизге ден соолук, барака, пайыз, өмүрүңүз узун болсун. Туугандардын алдында дайым ушундай жүзүңүз жарык болуп жүрсүн, ага, а? Туугандарга салымыңызды кошуп жүрө бериң. Тураң, рахмат. Молодец, мына. Сорунду. Е, өзү дубасы, өзү 20 000 сомдук болуп кетти, Өскөн ака, міне. Дубанын зорун берди. Е, Нургазы ака, келбейсизби? Маршал болду, туугандар, бүгүндөн баштап маршал. Маршал. Өскөн акам өзүнүн аты по кличке Маршал деген аты менен 10 000 сом. Е, Белеков Нургазы ака, келиң, ey. Ушундай Е, Белеков Нургазы ака, зорлап келбейсизби? болуп атат, туугандар, Ноокенде бүгүн. Ач кулагың читип алат. Жанар. Рахмат. Берүүчүлөр, Бекболсун, сен кете тур, Бекболсун, ма. Ола, палон долагын. А тек сал болгон эмеспи, шырын? Муса. Дардан алдым жерин. Рахмат. Рахмат, эмден ол сүйлөтүп алайлы. Рахмат. Ey, баракелде, баракелде, баракелде. Бек болсун палбан, аман болсун, бек болсун палбан. Азыркы сорунду таштаган палбан. Ноокен району, Дооронбек Садырбаев айыл өкмөтүнө караштуу Кызыл Кыштак айылынын палбаны, белгилүү палбан, атактуу палбан Бекболсун палбан. Астындагы ат Жонарыктан мастер спорт Тажибаев Өскөн акабыздын по кличке Маршал деген аты менен, туугандар, мынакей Бекболсун палбан. Бекболсун, кел. Курсант кызыл тунун 5000 сомдон таштадым. Сүйлөгөнбүз, акам, э? Ат жолу жеңил болсун. Руслан, Tamam. Руслан. Bayram yiyip kaldı. Moynunu koyup koy. Moynunu. Чыңгыз. Yok. Салават областы, Базар Коргон районуна караштуу Чкалов айылынын палбаны, белгилүү палбан. Азамат ал, Азамат. Атактуу палбан. Сыймык, сен дагы келип кой. Аман Үкү палбан. Мына бүгүнкү аламан улактын сегизинчи сорунун таштаган палбан. Жалал Абад областы, Ноокен районуна караштуу Молдо Жалил айылынын палбаны, белгилүү палбан, атактуу палбан Нүкү палбан. Ай, Нүкү, сен бөлөксүң дейм, укам, сен бөлөксүң. Астындагы, туугандар, Ноокенден, Жонарык айылынан биздин спорттун чебери Тажибаев Өскөн акабыздын по кличке Маршал деген аты менен, туугандар, Нүкө палбан, машалла. Камчыны кырча тиштенип, айла амал изденип, кырчылдашкан эрлерди кыргыздар сүрөт күч берип, бабадан калган көкбөрү, баатырлыктын мектеби. Көкбөрү болуп кетпейли өз аркан жолун өздөрү кыйык тизген. Колуңу тиштейт. Колуңу тиштеп алайын деди. Ана. Ал ону чөптү алчы ма? Ана. Ач ал сен. Колуң тиштейт азыр, ма. Колуң тиштеп алса. Ана. Колуң тиштеп алайын деди. Кач, кач, азыр кулагың читип алат.